Мындан туура 10-15 күн мурун анын шаарында өтө оор жагдай түзүлүп, дээрлик бардык отун компанияларында бир тоолок көмүр калбай алган. Бактыга жараша акыркы 2-3 күндөн бери көмүр ташуу кардан колго алынып, мына мынтип бир некин кара алтын келип түшүүдө. 8 жылдан бери айтылуу кара кечеден отун ташуу менен күн кечирген Самбирдин Акишев кече түнү алып келген 15 тонна көмүрдү жүктөтүш үчүн 3 күн кезекте турган. Айтымында кырдаалдын мындай жагымсыздыгына кара алтын өндүрүшкөн ишканалардын жыл жаңырар алдында иштерин убактылуу токтоткондуктары себеп. Азыр көмүр неме? Жаңы ачыска болуп неме болуп атат азыр? Бир 200-дөй машина бар. Ошол ошентип көчөгөн жүктөлүп алып кечине келдим. Кайра кийинки немеге даярданып атабыз баранга. Кесек күткөндө 3 күн барып 3 күн 4 күн жатып калабыз. Пока ачылыгы чыкты. Ал эми облус бийлик башчыларынын билдирүүлөрүндө маанилүү иш кайрадан колго алынып кече Нарын шаарына 147 тонна көмүр түшүлгөн. Бирок ага таңсыктык жогору болгондуктан каладагы отун компаниялары тез эле бошоду. Эгер уштап да кара кечеде майдалар казылып, алар баардан мурда Бишкек ТЭЦ-ине жөнөтүлүп жаткандыгын көңүлгө түшсөк, ызгаргычтын каортосунда кыйын кырдаалдын жаралары толук мүмкүн. Демек, кандайдыр бир чечкиндүү чаралар зарылдай. Жаңы жылдан кийин карьерлер карьерлерде ошол кыпы кара кечеде өзгөчө. Баягыл кесек көмүр чыкпай ошол бир маселе болуп калды, анан бүгүнкү күндө иштеп баштады. İşte başladı. Эртеңке мынакей областта жетекчилик менен жаңы эле кеңешип чыктык. Болгон ушу Нарын шаары жана Нарын райондагы болгон машиналардын баарын мобилизовать этип, эртең ушу көмүргө без очередь киргизип алып келмей болдук. Негизинен бул кыштан үшөй чыгыш үчүн Теңир толтарга жалпысынан 98 000 тонна кара алтын керектелсе, анын 80% муктаждардын колдоруна тийген. Анча да жекеменчик секторуналардын баарысы тең эле камбылдык жана сарамжалдуулук кылышпандыктан ушу кезге дейин короосунда бир тоолу көмүрү жоктор да бар. Көбү калктын аярлуу катмарларына салышкан, алардын жада калса бир тоннасы 3,5 000, бир кабы 180-200 сомдук отун сатып алууга чамалары чак. Аз камсыз болгон аяр катмарга алып келүү боюнча атайын демирчи ушул ишканалардан сүйлөшүүлөр жүргүзүлүп атат. Өзүңүздөр билесиздер, буга чейин жаңы жылга чейин дагы бир 200 тонна бир жолу таратылды Нарын шаарына, ушу губернатордун демилгеси менен Нарын районуна таратылды. Эми башка ишканалардан алып келүү боюнча иштерин жүргүзүп атабыз. Калыстык иретинде бул жолу Теңиртоо аймагында калкты жана бюджеттик мекемелерди кара алтын менен камсыздоодо орчунду маселелердин орун албагандыгын белгилейли. Мындай жагымдуулуктун өкүм сүрүшүнө кандайдыр бир деңгээлде билим берүү жана балдар мекемелеринин иштебей турганктары себеп болду десек жаңылышпайбыз. Бөлөкбай Шеримбек, Нурбек Рахманов, ЛТР, Нарын шаары.